Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мен Машаев Жаныбек Сайдахматович, «Араван» коомунун төрагасы болом. Урматтуу Россия Федерациясында эмгектенип жаткан мекендештер, коомдук уюмдун жетекчилери, диаспора жетекчилери, аксакалдар, улуу кичи, жаш кары, эл жакшылары, мен сиздерге кайрылгым келип турат. Анткени учурда жугуштуу болгон коронавирустун айынан дүйнө кыйынчылыкка кептелип, азап тартып турган убагы. Бул аты жаман оору биздин Кыргызстаныбызды да четтеп өткөн жок. Азыркы учурда Кыргызстанда да бул оорунун айынан кыргыз элибиз, мекендештерибиз азапка салып, кыйнап турган учуру. Эгер биз өз мекенибизди сүйсөк, эгер мекенибизге жакшылык кылайлы деген жакшы ниеттерибиз болсо, урматтуу мекендештер, убактылуу Кыргызстанга барбай турайлы. Биздин убактылуу Кыргызстанга барбай турганыбыз бул өз элибизге, Кыргызстанга кошкон салымыбыз, өз өкмөтүбүзгө, өз бийлигибизге, өз президентибизге болгон жардамыбыз болот. Урматтуу эл башчылары, эл жакшылары, кыргыздар мындан да оор учурда, мындан да кыйын кезеңде баары ынтымакка, биримдикке биригип, ынтымактуу болуп, кыйынчылыкты жеңип келген. Кудайым буюрса, биз да мындай кыйынчылыктардан өтүп, жакшы күндөргө, Кудай кааласа, иншаллах, жетебиз. Биз улуу элдин урпагы экенибизди эч качан унутпайлы. Урматтуу эл жакшылары, сиздер менин өтүнүчүмү, суранычымы, сунушуму туура кабыл алып, жакын өз жердештериңиздерге, жакындарыңыздарга, тууган урукка туура түшүндүрүп, туура кабыл аласыздар деген ойдомун. Кудайым буйруп, заманабыз жакшы болсун, тынч болсун, Кыргызстаныбыз дагы гүлдөп өнүккөн жакшы мамлекеттерден болсун. Баарыбызга Кудайым ден соолук берсин, тынччылык берсин, биримдик берсин, ынтымак берсин. Баарыбыз тынч болойлу. Рахмат, туугандар.